Так, ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар! Кандайсыздар? Суукта чарчабай иштеп атасыздарбы? Солярис айдагандарга дагы бир лайфхак. Генератор ток бербей калды эле, генератордун щеткасын алмаштырдым. Так, мынау болт снимать этип, мына үч болт снимать этсе, мынау кетет экен, чыгат экен бияка. Анан генераторду до конца түртсө, эмен чыгып кетет экен. Генераторду снимать этип алып, мына үч разъемду снимать этип алдым. Муну. Генераторду снимать этип алып, атсам, баягы щеткасы вообще калбай калыптыр. Щеткасынын көмүрүчү. Авторустан заказ бердим. Түнү берип койдум эле, азыр келди, мына салып туруп коюп койдум. Зыңк жүрүп атат. Ошо акчаңарды устага эле бере бербей. Кичине 12, бир 12 эле ключ болсо болду, баардыгы иш бүтөт экен бир отвертка менен. Үйдө жаккан болсо, лайк басып койгула. Баардыгыңарга ассалам алейкум.